Башкаладагы Ош базардын жашылча жемиш сатылган бөлүгү менен Кыял аталышындагы сувенирлер сатылчу аймагынан бөлөк жагы шаардын тышына көчүрүлөт. Бул туурасында Бишкек шаардык башкы архитектура билдирди. Азырынча көчүрүү иштери качан башталаары аныктала элек. Базар Бишкектин айланма жолу жактагы Новопавловка же Сокулук районунун Күнтүү аймактарына көчүп калышы ыктымал. Калаанын башкы планында дал ушундай каралган. Есть генеральный план города Бишкек, разработанный в 2006 году и утвержденный в 2006 году, получается, да? Бишкек шаарынын 2016 жылдагы бекитилген планына ылайык айланма жолдор жакка базарлар турушу керек. Ал соода түйүнүнөн шаардыктар оңой барып, соода сатык кылып кеткенге ыңгайлуу болушу зарыл. Объездной дороги и въездов города Бишкек, получается. Ал эми базардын Кыял менен жер жемиш саткан жагы кайрадан жаңыланат. Маселен, Ош базар деген жазуусу бар жагы. Тагырагы Бешеналиева, Киев жана Токтогул көчөсүнө чейинки аралыгы толугу менен оңдуу болуп чыгат дагы кийим-кечек сатууга тыюу салынат. Бирок азырынча бул маалымат соодагерлерге жакпай жатат. Кирешеттен кол жок болобуз да. Бизге доход ушул эле болуп атат да пока. Мындан башка доход эле жок да. Эмне кылмак элек. А башка жерге көнө турган болсоң кирешен кеч болуп калат. Пока эл көнгүчөн кыйын болот. Биз үчүн аябай оор тазартет, потому что биз 20 жылдан бери иштеген клиенттерибиздин баары жоголот. Клиент болбосо бул жерде оокат кыла албайсың. Конкуренция деген көп, эшиктин алды чет жак бүт толтура айран сүт. А эгер бул жер жабылып биз чет жакка кетсек, биздин клиенттердин баары бөлөк жакка кетет. Ал эми деңге же ортосу. Бизге аябай эле минус болот. Ну, мнение какое, мы уже привыкли, здесь стоим уже сколько лет. Люди сюда привыкли. Это сколько времени нужно наработать клиентов, мы не согласны. Бул суроо мындан бир канча жыл мурун эле көтөрүлгөн. Бирок базардын айланасы толугу менен менчиктешип кеткендиктен улам бийлик жаңырган сайын маселе чечилбей ошол боюнча калып кете берген. Ушул тапта Беш Сары соода үйү менен Берекет Гранд соода түйүндөрүнүн тагдыры да белгисиз бойдон. Анткени Беш Сары соода үйү башында көп кабаттуу унаа токтотуучу жай катары курулуп, болбой эле соода жайына айланганы айтылууда. Бул маалыматтарды тактоо үчүн Ош базардын жетекчилерине маалымат алууга мүмкүн болбоду. Айрымдардын айтымдарына базарга 70тен ашык киши ээлик кылат экен. Отурат. Ар кайсы зданияны өзүнчө. Сен ойлоп отур, Ош базарда бияк депчи. Жок. 70 хозяин. Билип атам мен, Ош базарда. Биздин хозяин жок, мен түшүндүрүп коеюн. Сизге мисалы могу жер жемиш жагы. Анткени бул деген жер жемиш жак деген биринчи Ош базары эмнеге Ош базар болгон? Жер жемиш биринчи түшкөн турабы? Положено. Ошон үчүн сизге келип атам да. Жаңырган жылдан тартып эле Ош базарда 3 жолу чоң өрт болуп, көптөгөн аянттар күлгө айланып, башында күйгөндөрү азыркыга чейин калыбына келелек. Мындай кырдаал жаралып жаткан чакта жабырлануучу тарап атайылап бирөөлөр тарабынан өрттөлдү деген шек саналоорун билдирүүдө. Ал гана эмес, милиция атайын өрттөөнү туурасында да кылмыш ишин козгоп, шектүүлөрдү издеп жүрөт. Буга чейин мэрия өзү атайылап от койду деген да маалыматтар айтылып, шаар бийлиги расмий бул дооматты четке каккан. Улукбек Кутманбаев, Телек Асхатбеков, РТВ Медиа.